Ойынчылар көрмандар толгон майдан бүгүн бош, бирок кечеки футбол дүйнөлүк медиада, социалдык тармактарда жана эки адамдын башы кошулган жерлерде кызуу талкууланып, оюндун жүрүшүнө суктангандардын катары суюла элек. Мунун өзү кыргыз футболчуларынын алдыда ийгиликтер менен жеңиш күтүп турганын, ал эми кыргызстандыктардын ири иш-чараларды көрүүгө каалоосу күч экенин көрсөтөт. Футболдун жүрүшү социалдык тармактарда да топ жарды. Алардын катарында Бурул Кушбек оюнду теледен көрүп, ошол эле маалда социалдык тармакта таасирлери туурасында бөлүшүп, Австралиянын дарбазасына кайсы оюнчу топ киргизсе акча сая турганын жазды. 10 000 сом биринчи гол киргизген адамга деп айттым. Анан гол болбой, анан кайра ал 10 000 сомду $200 көтөрүп койсом, ошол моментте эле гол кирди, аябай жакшы болду, элдин баарын аябай кубантырды. Мен ишенем, мындан кийин деле биздин башка ишкерлер, негизи эле кызыккан адамдар, спорттун көрөрмандары бул салтты улап кетишерин. Соц тармакта Байге Сайганын жазып чыккан көрөрман көзүнө турду. Анын акчалай аманатын биз футболчуларга тапшырдык. Атаандаштын дарбазасына голду соңку мүнөттөрдө Алмаз Мирзалиев киргизди. Кыргызстанга кубаныч алып келген ийгилик жалпы тайпанын аракети менен ишке ашты. Рахмат дейм ушул биринчи көрөрмандар үчүн бул оюн, ушул поддержка кылган көрөрмандар ушул чоң рахмат дейм, ыраазычылык билдирем. ФИФАнын тизмесинде Кыргызстандын футболдогу деңгээли 177-чи орунда турчу. Эми бул беттештен кийин Кыргызстан алдыңкы сапка жылат деген ишенич бар. Кыргыз оюнчуларынын аракетин, шамдагайлыгы менен кызыктуу оюн тартуулаганын дүйнөлүк бир катар басылмалар жазып чыкты. Кылкылдаган күйөрман. Стадиондо 20 000 көрүүчү отурса, миңдеген кишилер сыртта калды. Айрымдары сатып алган билети менен кире албай калганын айтып, нааразычылыгын билдирди. Премьер-министр тиешелүү мекемелерге себептерин териштирүүнү буйруду. Федерация футбола, которая хотела подарить нашему народу праздник. Биздин федерация күйөрмандарга майрам тартуулайлы деп аракет кылдык. Акыркы 30 жылда мындай курама команда өлкөгө келе элек болчу. 3-4 күндөн бери кызматкерлерибиз уктабай аракеттеништи. Чынын айтканда ушундай болгон өтө өкүнүчтүү. Федерация колдон баган билеттин акчасын кайтарып бере турганын айтууда. Сентябрда Кыргызстандын улуттук курама тайпасы Иордания менен беттешет. Азырынча оюн кайсы өлкөдө өтөрү белгисиз. Бурулай Сурманкулова, Ильич Алиев, Коомдук 1-канал.